Ассаламу алейкум рахматулла. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, баарыңарга салам Москвадан. Видео обращение биздин чоңдорго, бийликтеги депутат, премьер министрге. Мен жаңы эле бир видео көрдүм да. Бул видеону көрүп алып, ушундай нервтенип, ушундай жаным чыгып, бир жактан ичим ачышып, мына боорум ачып отурам да. То есть отурабыз бул жерде баардык, бул жерде азыр 20-30дай биздин дос балдар бар. Премьер министрдин дагы бир сүйлөгөн сөзүн угуп алып, ушундай бул сөздү кантип мындай уялбай айтты, мен таң калып атам да. Ошо көчөдө жаткан кыргыздарга кайрылуу жасап атат, ошол жерде жатып сабыр кылып туругула деп. Ошо премьер министрдин өзүн жөнөтпөйсүңөр, ошо Москвада ошо көчөдө жатсын, кулёнка ороп алабы или сумкасын жастык кылып жатып алабы. Биз, мисалы, кыргыз элин, биз депутаттарды, 120 депутатты, мисалы, бар жок видео обращение. Азыр мен Ютубту көрсөм, азыр миллион мындай обращение бар экен да. Улуу урматтуу депутаттар, улуу урматтуу премьер министр, силер урматтуу дегенге да татыбай атасыңар да. Мындай силер өз жумушуңарга өзү недостойный болуп атасыңар, мындай грубо айткандачы. Силер только мындай ак көйнөктү кийип, галстукту тагып, 570те Лексусда барып понт уруп атасыңар да, өзүңөрдүн понтуңарды, бизнес. Просто азыр могу, кандай десем, мен ал жерде, мен бул видео обращение просто мындай, кандай десем, мага жардам бергиле же тиги досума жардам бергиле деген кайрылуу эмес бул. Бул кыргыздарга жардам бергиле деп. Потому что биз силерге ошон үчүн добушубузду бергенбиз, силерди ошон үчүн шайлап, Ак үйгө биз жөнөткөнбүз, эл жөнөткөн. Силер өзүңөрдөн өзүңөр 120 депутат өзүңөрдү шайлап алып, өзүңөрдү өзүңөр өзүңөрчө эле мамлекетти башкара албайсыңар. Эл биринчи очередь, эл анан силерди колдосо, анан кийин депутат болосуңар, министр болосуңар, президент болосуңар. Биздин президентке дагы кайрылуу. Урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович, биздин мигранттарды алып кирип алгыла. Мындай бүтүн дүйнө жүзүнө шерменде болдук, мындай айтканда. Кыргыздар көчөдө басып кетип атат. Хотя бы силерден ала мындай, кандай десем, акча сураган жок мындай. Или билетине акча сураган жок. Просто жолду ачып берип койгула, киргизип алгыла өзүбүздүн жерге. Алар силер милдеттүүсүңөр, потому что ошол нерсегечи. Азыр дагы бул видеону тартышыма себеп, просто азыр могу, жалган айтпасам, бир саат болуп калды да, могу кыргыз эки үч баланы көрдүм, ачка калыптыр, квартирасынан чыгарып коюптур, орустарчы чыгарып коюптур. Блин, брат, акча берип турчу, жардам кылып турчу, көчөдө калдык, блин, курсак ачты дейт. Көчөдө калтырдыңар, мындай айткандачы, кыргыздар көчөдө калтырдыңар да. Элементарный бир мындай жолду ачып, мындай киргизе албагандан кийин элиңерди эмне кылып отурасыңар просто? Кетип эле калгылачы, 120 депутат. Президент баш болуп. Просто мындай мен өз бул кайрылууну жасабайын эле деген, мен просто намыстанасың да, мындай уяласың. Мен силерге мага жардам бергиле деп айттым, ошо көчөдө калган кыргыздарга жардам бергиле деп атам. Силер милдеттүүсүңөр. Милдеттүүсүңөр силер. Потому что биз силерди, мисалы, мен, мисалы, президентибиз намаз окуйт экен, иншалла баары жакшы болот деп үй бүлөм, семейный шайлаганбыз президентибизди Сооронбай Шариповичти. Мисалы, силердин бир эле, мисалы, жумушуңар бири-бириңе моундай чукумай болуп калды да. Калып эле мынтип элди мындай алаксытып, чалгытып, или бул жерге барып алып политика кылып, Тияка барып политика кылып, элди чалгытып. Кыргыздар, кичине ойлонойлучу. Мен бул 2020 уже могу шайлоо болот буюрса, могу коронавирус дагы, бул дагы жок болот буюрса, жок болот иншалла. Бул деле эми Алланын сыноосу да. Могу 120 депутатты шайлабай эле коелучу эркекче. Булардын, блядь, бизге кереги жок. Мен жүрдүм го, мен мисалы аттарын атабай эле коеюн. Кыргыздар, мен жүрдүм, бир үч төрт депутат менен жүрдүм. Булар элим, жерим дебейт эркекче. Булар барса, блин, өздөрүнүн байлыгын сактаса, өздөрүнүн понтун урса, бизнесин урса, ушундай болуп атат. Биз көчөдө жүрөбүз, талаалап көчөдө калдык, кыргыздар, талаалапчы. Дагы могу шайлоодо ушул эле 120 депутатты алып барсак, дагы ушулар бири бирин чукуп, бири биринин бизнесин чоңойтуп, ушинтип эле жүрөт. Бизди, элди ойлобойт булар. Тобо кылдым, ушундай ыйык, мындай Рамазан айында дагы мындай өзүм, мен оозум жабык да. Азыр буюрса, дагы канча калды? 20 мүнөт калды да, оозду ачабыз. Мындай просто ичиң ачышат да. Эми мусулмандык мындай сыпатам калбаптыр да биздин чоңдордочу. Премьер министр кантип уялбай айтты дейм да ошол сөздү. Мындай ошол жерде жатып, эми түнөп, эптеп сабыр кылып тургула деп. Алып кирип кетпейсиңер мындай. Мен ал жерде, мен эч кандай бир тууганым жок или ага иним жок, мындай эже карындашым жок ал жерде. Бирок баарыбыз ошолордун ордуна коюп көрөлү да, ошолордун ордуна өзүбүздү коюп көрөлү. Премьер министр ошол жерге барып жатып көрбөйбү экен или бир күн ошол жерде пешком басып көрбөйбү экен? Мен буюрса, могу 2020 шайлоодо баардык спортсмендерге, бар жок жигиттерге кайрылам: 5000, 20 000, 100 000 акчага алданбай, ушуларды шайлабайлы. Биз элибизди, жерибизди могу чоңдорго шайлап алсак, баарын жерибизди чекеден жок кылып, дагы ушинтип көчөдө калабыз. Бул ушул нерсе, көчөдө калганыбыз бизге сабак болсун, бизге сабак болсун. Просто бул жакта туруп алып жардам берейин дейсиң. Могу азыр мисалы өзүм, мен бай адам болсом, мисалы азыр көчөдө калган үч кыргыз балага мисалы 5000ден ошо квартирасынын акчасын берип, тамак ашын берип, жардам бергим келди. Эми мен өзүм дагы бул жака жумуш иштегени келген болсом, кантип жардам берем мен? Чоңдор, блин, кынтыйып эле жеп отурасыңар. Жана ким эле, Жапкеев, Сыймык Жапкеев. Сыймык Жапкеевди колдойлу, баарыбыз колдойлу. Мен ал кишини, жигитти мен ал тааныбайм. Раз ушундай биздин жеп жутарларды айтып атабы, кустуруш керек, кустуруш керек. Давай, блин, баарыбыз колдоп, мындай поддержка кылып, карыз болсо карыз болойлу. Биз Москвадан деле барабыз буюрса, могу жол ачылсачы. Бул шайлоодо могу депутаттарды колдобойлу, короче, баарыбыз колдобой эле коелучу. Көчөдө калган, бизди көчөдө калтырган депутат, министрдин кереги барбы? Кетип эле койгулачы. Билем да, мен деле эми азбы көппү жүрдүм да булар менен, мен билем да. Жардам берсе, мисалы мага, башкага бермек да жардамды. Силерден, кыргыз жигиттер, спортсмендер, спортсмендерге, спортсмендер деп атканымдын себеби, спортсмендер, мен өзүм спортсмен болгон үчүн билем да, спортсмендер намыскөй болот. Элим, жерим дейт да. Раз элим, жерим деп флагты көтөрүп аткандан кийин, биринчи ушу шайлоодо депутаттарды шайлагандан мурун жерибизди ойлоп туруп, тыйынын албастан, элим, жерим деп күйгөн адамга добушубузду берели. Силерден сураныч. Шайлап эле коелу. Мен если ушулардан 5-10 миң, 30 миң алып байысак, байып или жумушубуз бүтсө, бүтүп кетет эле. Жүрөбүз талаалап, баарыбыз талаалап жүрөбүз. Көрүнгөн жерде кул болупчу. Же Кыргызстанга кетейин десең, Кыргызстанга кете албай, ушундай эл болдук да. Просто могу көчөдө калганды көрүп алып, ушундай ичим ооруп атат да. Азыр ону жерде үч кыргыз баланы көрүп алып, дагы ичим ооруйт. Мындай биздин бийлик эмне кылып атат дейсиң да. Силерден, кыргыздар, сураныч: көзүбүздү ачайлы кичине. Могу Жапикеев айтып атат, кичине акыйкатты айтса, көтүңөр көтөрбөйсүңөр. Грубо айтканда, мына силерден сураныч: кичине могу көчүгүбүздү көтөрүп коелучу. Эми 5-10 миң сом берсе, митинг кылып, мындай президентибизди айдаганы даярбыз да. Өлүмдөн да коркпойчу. Журт башчы кандай болсо дагы, ага баш ийиш керек дейт шариятта. Журт башчыбызга дагы ыйман берсин, ынсап берсин, бар жок бийликтегилерге. Кудайым Алладан корккула, бийликтегилер. Бул дүйнө жалган дүйнө. Кудайым наказать этип коет баарыңаргачы. Көзүңөрдү ачкыла. Так что баардык кыргызга ассалам алейкум, бүткүл мусулмандарга ушу ыйык Рамазан айында тынчтык, амандык. Ушу ыйык күндө Аллах Таалам Кыргызстаныбызга жакшы ийгилик, жакшы утуктарды берсинчи. Алладан ушундай ыйык Рамазан айында Алладан дуба кылайлы. Бизде, альхамдулилля, ушундай Чубак ажы, Абдышүкүр, Бактияр дамла, бизде ушундай илимдүү адамдар бар. Бул дүйнө өзү ушундай жакшы адамдар бар үчүн бар да. Бүт могу 120 депутатка окшогон адамдар болгондо, уже бул дүйнө жок болду эле. Аллаху алам. Баарыңарга ассалам алейкум. Ойгонойлу, кыргыздар. Жапикеевке окшогон адамдарды колдойлу, баарыбыз колдойлу. Колдойбуз, иншалла. Раз ушундай башыны тигип, айтып чыгып, элим деп, жерим деп күйүп атабы, анга каяктагы шорулдатып ичесиң, дүң чегесиң дебестен, давайте ушундай кыргыз деп күйүп аткандан кийин, ушуга окшогон адамдарды колдойлу. Ассалам алейкум баарыңарга.